Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Сиздерге сагынычтуу ысык салам жолдоп, Ош шаарынан кайрылып атабыз. Бүгүн сиздерге Портер 2 автоунаасын тартабыз Оштон. Өзүңүздөр билгендей, биз Кореядан келдик Кыргызстанга, азыркы учурда Оштобуз. 2 жумадай болуп, буюрса, кайра кетебиз. Ошондой эле базардан мен сиздерге портерлердин, машиналардын баалары кандай болуп атат, бир сыйра тартып көргөзөйүн деп азыр видео тартып аткан кезим. Билесиздер, Дилмурат деген досум Оштон сатат деп видеолордо айтамын. Ошол Дилмурат деген досум бүгүн ушул портерин алып чыгыптыр. Аркы жакта Портер бирлерин алып чыккан экен, алар сатылыптыр. Азыр ушул Портер 2 автоунаасы бар экен. Полировка, химчисткаларды кылып, даяр кылып алып чыгыптыр базарга. Ну, биз салып бергенбиз Кореядан, таза болчу бул портерибиз, азыркы учурда даяр экен. Так, бисмилля деп ачканда, бул механика портерибиз, 2018, өзүңүздөр көргөндөй, стикерде да 18. Так, салам алейкум, досум, кандай? Дилмурат деген досум ушул болот. Сиздерге Кыргызстандан портер керек болсо же жолугуп туруп алам десеңиздер, кайрылсаңыздар болот досума. Кореядан десеңиздер, мага байланышасыздар. Портерибиз даяр. Бул портер баасы канча болуп атат, Озумбай? 12,5 миң доллар. 12,5 миң доллар. Мынакей, достор, 12,5 миң долларга ушундай. От алдырчы, бир көрөлү. Дың үнү да угулбай. Видеодон кандай угулат, билбейм, бирок жанынан уксаңыздар, үнү угулбайт, таза. Мындай дугалары менен дөңгөлөктөр да жакшы абалда экен. Өзүңүздөр көргөндөй, рама номер, вин номер, бүт баардыгы бар. Ичинде листтери менен. Акчасы канча экен? Ичинде олтурат, эметип сурасаңыздар, бүт баардыгы бар, даяр, достор. Үстүнө моундай Портер 2 деп коюлуптур. Эгер кызыккандар болсо, жазсаңыздар болот. Бул жакта номери да бар: 76 менен 33 83 33. Ушул номерге кайрылсаңыздар болот. 12,5 миң доллар дейт. Номер сомер бүт баардыгы алыныптыр, даяр экен, достор. Ошондой эле бул жакта Кореядан келген, почтада иштеген, текпе деп турат бул жакта, ушундай иштеген Бонго да бар экен. Бул жакта да портерлер аябай эле көп экен. Бул жактан көрүп, достор, Кореяда портер калды өзү деп ойлонуп кетет экенсиң. Толтура портер. Аркы жака өтсөңүздөр, Портер бирлер. Кореядан Портер 1 салып бер, Портер 1 барбы деп сурагандар бар болуп калат. Портер 1ди, достор, ушул Кыргызстандан эле алсаңыздар болот. Дилмурат досума байланышсаңыздар, ушул таап берет сиздерге. Кореяда Портер бирлер бар, бирок чириген Портер бирлер болот. Бул жака алып келгениңиздерден кийин жасатып, краскалатып, чириген жерлерин алдырып, кайра эле Портер 2нин акчасын болуп калат. Андан көрө арзан бул жактан Портер 1 алсаңыздар болот. Портер 2ни Кореядан заказ кылыңыздар. Ошондой. Ошол, баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик. Жазыңыздар, ушул портер кызыккан болсо, кызыктырган болсо сиздерди, жазсаңыздар болот. Салам алейкум.